депутаттары ант берип, төрага анын орун басарларын, комитеттердин жетекчилерин шайлап, толук ишке киришти. Алдыбызда жасалуучу чоң маанилүү иштер турат. Бул чакырылышта азыркы учурда элибиз сын көз караш менен байкоо салып турган чагы. Буга чейинки чакырылыштарда жогорку кеңеш бир топ аброю төмөндөп кеткендиги эч кимге жашыруун эмес. Буга себеп бир гана депутаттардын ишмердүүлүгү эмес. Мамлекет башчылардын ишмердүүлүгүнүн натыйжасында дагы себепкер болгонуна тарых өзү тараза деп ойлоймун. Кыргызстан эгемендүүлүк алганда элибиздин сүйүнүчү койнуна батпай, көз карандысыз өз туусу жана башкаруусу бар мамлекет болот деп сүйүнгөн эле. 30 жылдык тарыхыбызда элдин үмүт тилегине мамлекеттин башында тургандар бир топ эле сууну сепкендей болду. Элибиздин ырыскысы катары Союздан калган гүлдөгөн завод фабрикалардын максатсыз шалаакылык менен пайдаланып, акыркы талап тонотуп, менчиктештирип, темирин темирдей чет өлкөлөргө сатып жок кылышты. Анын натыйжасында Кыргызстанда талап тоноочулардын катмары пайда болуп, алар өздөрүн саясий элита катарына эсептешти. Мамлекеттик башкарууга келгендерин дагы жакшы билебиз. Эгемендүүлүк алгандан бери Кыргызстанда 6-чы президент башкарууда. Кылмыш 40 жылда билинет дегендей, кайсыл президент кандай иштегенине элибиз өз баасын гана эмес, тиешелүү жазасын дагы берүүгө жетишти. Кимиси өлкө үчүн, ал эми кимиси чөнтөгү менен айлана чөйрөсүндөгү кызыкчылыгы үчүн иштегенине баарыбыз күбөбүз. Өзүнүн айлана чөйрөсүнүн кызыкчылыгын коргоо үчүн кошоматчылардан куралган партиясын бийликке алып келүүнү максат кылып, партиялык системаны киргизген деп эсептеймин. Албетте, өнүккөн өлкөлөрдүн дээрлик баарында партиялык система менен мыйзам чыгаруу бийлик бутагына шайланышат. Бирок биздин шартта парламенттик башкаруу өз натыйжалуулугун көрсөтө алган жок. Партиялык система менен 2 жолу жогорку кеңештин шайлоолоруна катыштым. Депутат болууга жеткиликтүү добуш алганым менен мандат бөлүштүрүүгө келгенде саясий оюмдун нугу башка жакка бурулуп кете тургандыгын күбө болдум. Партиялык кландык система бузулуп, карапайым элдин мүдөөсүн эске алуу максатында президенттин демилгелеген шайлоонун аралаш системасы аркылуу шайлоо ийгиликтүү өттү. Бир мандаттуу округтан шайланган депутаттар аймактагы жетишпестиктерди, чечилбеген мүдөлөрдү чечүү мезгили келди деп ойлойм. Ал эми жогорку кеңештин буга чейинки чакырылыштарынын жоопкерчиликтерине кайрыла турган болсок, мөңгүлөрүбүздү талкалоого, кем байлыктарыбызды болбогон тыйынга сатууга, жерлерибизди кошуна мамлекеттерге берүүгө добуш берип, кол коюп, элибизге кыянаттык кылган депутаттар бар. Алардын айрымдары бүгүнкү күндө дагы арабызда отурат. Ал адамдар өз баасын сөзсүз аларына ишенем. Президентибиз Садыр Нуркожоевич 2020 жылдагы толкундоолордон кийин бийликке келди. Өткөн жылдагы президенттик шайлоо сизди элибиз чоң үмүт менен 80% көрсөткүч менен колдоп берди. Бир жылдык мөөнөттө мамлекетибиз 30 жылдан бери сазга батып калган экономика жана жөнгө салуу аракетиңиз байкалууда. Аймактарда жумушчу орундарды түзүү, энергетикалык кризистен чыгуу үчүн ГЭСтерди курулушун жандандыруу жана мамлекеттик бюджеттик киреше бөлүгүн толуктоочу ишканаларды ишмердүүлүгүн жакшыртуу боюнча алгылыктуу иштер алып барылды. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, бул трибунадан сизге да кайрыламын.
Sizge azır çoğ жоопкерчилик жүктөлдү. Жаңы түзүлгөн башкаруу системасына ылайык президенттин жоопкерчилиги жана милдеттери чоң. Саясатыңызды иш жүзүнө ашырууда, кадр тандоодо өтө кылдат мамиле кылууңуз керектигин баса белгилегим келет. Азыркы күндө сизди жандап, резюме көтөрүп, кошомат кылган ар бир адамга өтө кылдаттык менен мамиле кылууга чакырамын. Буга чейинки башчыларды сазга батыргандар азыр дагы сиздин жаныңызда айланчыктап жүргөндүгү коомчулук сөз кылууда. Бул сынды сиз душмандык эмес, достун күйүп айткан сыны катары кабыл аласыз деген үмүттөмүн. Оба, мен сиздин жүргүзүп жаткан саясатыңыз менен реформаңызды колдоймун. Бирок айрым саясий маселелерде сиз менен көз карашым туура келбей тургандыгын сиз жакшы билесиз. Эгер сиз жаза басып катачылык кетирсеңиз, бул трибунада ачык сынга ала тургандыгымды баса белгилеймин. Менин жогорку кеңешке миңдеген шайлоочу өкүлчүлүк милдетти аткаруу үчүн жиберди. Андыктан чындыкты айтуудан, элдин кызыкчылыгы үчүн керек учурда бийликтен жалтанбастан, аны сынга алуудан артка кайтпаймын. Болгон билимимди, тажрыйбамды мамлекетке жана элге кызмат кылууга жумшаймын. Кошумча катары президенттин мамлекеттик чыгашаларды үнөмдөө саясатынын негизинде жогорку кеңештин иш башкармалыгы президенттин карамагына өтүүдө. Ошого байланыштуу өзүңүздөр жакшы билгендей, 6-чакырылыштын депутаттары жалпы депутаттар үчүн кызматтык автоунааларды колдонуудан баш тартышкан. Бейиш энелердин таманынын алдында деп аял затын жогору коюп сыйлап, кастарлап келебиз. Бул чакырылышта арабызда 16-18 аял киши депутат болуп келди. Көпчүлүгү карапайым депутаттардан экендигин жакшы билебиз. Аял кишинин түйшүгү эркектикине караганда 2 эсе оор. Элдик депутаттык тобунун атынан жана жеке өзүмдүн атымдан 7-чакырылыштын депутат аялдарынын кызматтык унаалар менен камсыздап берсек деген сунуш киргиземин. Бул сунушумду президентибиз Садыр Нуркожоевич четке какпайт деген үмүттөмүн. Бул парламентте кандай деген легендарлуу адамдар өткөн. Азыркы учурда алардын неберелери дагы биздин арабызда. Биз аларды уят кылбашыбыз керек. Силерди дагы ошого чакырамын. Өз көмөчүбүзгө гана ойлобой, элге кызмат кылалы. Көңүл бургандыгыңыздарга чоң рахмат. Анан мен бүгүнкү күнү ушул 309-чу токтом боюнча мамлекетибизде баягы талаш тартыш жаратып, элибизди, коомчулугубузду мына бүгүнкү күнү Садыр Нуркожоевич президентибиз элибизге жеңилдик беребиз. Элибизге ошол кредит судаларды берип, үрөн, жер семирткечтерди беребиз деп элибизге жакшы сөзүн айтып, элибизди кубантып, элибиздин жашоосун оңдойбуз деп атса, бүгүнкү күnkү ошол кабинет министрликтер өздөрүнүн сунуштун кылып, өзүңүздөр угуп көрүп атасыздар. Мына маған дагы миңдеген кишилер кайрылып, ошол көл өрөнүнөн, көл эле эмес, Чүй, Ош, Жалалабад таластан бүт жерден кайрылып атат. Ошондуктан урматтуу депутаттар, жана да сөзүмдө айтып кеттим. Ошол токтомду жокко чыгарып, ошол бүгүнкү күnkү жаштарыбызга, ошол үйлөнүп, жайланып, бала чакалы болуп аткан балдарыбызга шарт түзүп берип, бүгүнкү президентибиз айтып аткан жеңилдиктерди ошо карапайым элибизге жардамыбызды берип, ошол токтомду өзгөртүү киргизип, бүгүнкү күндө төрагабызга дагы тапшырма берем, протоколдук. Ошол токтомду чакыртып алып, өзгөртүү киргизгенге өтө тез аралыкта ишке ашырабыз го деген үмүттөмүн. Барыңыздарга рахмат. Сиздерге барыңыздарга ден соолук каалайм. Ишиңиздерде ийгилик. Мына буга чейин сөзүмдү айтып кеттим. Ушул 7-чакырылыш
Kuday buyursa, mına birinci legendarlı parlament degendey atqa konup, elimiz üçün kızmatımızды kılavuz degen çoğun ümitim var. Kuday buyursa, men de koşoğu salımımды koşup, elim üçün, jerim üçün